Assalamu alaikum. Desin TV YouTube kanalının kadırman görermandары. Бүгін мен өзімдің ендік қаным тамған Базарқорған шаарында тұрамын. Базарқорған районының борбору азыр райондық башқаруудағы Базарқорған шаары болып қалған bir неше жылдан бері. Ошол Базарқорған районунун автовокзалы, автобекетинде турабыз. Азыр мен ошол автобекеттин иш жагын тартамын. Азыр болсо автобекетке кирип бара жаткан жолду тартабыз. Жана бул жердеги көйгөйлөрдү, бул жердеги элге жаккан жана жакпаган маселелерди тартууга ниет кылдым бүгүн. Тартуубуздун максаты мына мен өзүм деле көбүнчө мындай сын көз караш менен оппозициялык маанайдагы блогермин, бирок азыркы бийлик Кудайга шүгүр анча-мынча ушул Десин ТВ каналынын айтканындагы өз мезгилинде реакция кылып жооп берип жатышат. Биз чоң ыраазычылык билгизебиз. Мына азыр бир чоң маселе ушул биздин Базарқорған районунун автовокзалы, шаарынын автовокзалы жөнүндө сүйлөмөкчү. Базарқорған районунда айтылуу Арсланбап курорттук зонасы, Кызыл Үңкүр деген жакшынакай табигаттын бизге тартуу кылган сонун жерлери бар. Өтө көптөгөн туристтер келип кетишет бул жерге. Чет өлкөдөн мына өткөндө эле мага Германиядан майдын 15-inde эки адам звонить этти, эки адам Бишкектен кошулуп, ушул Арсланбапка барышып, Көл Кулпан атаандан Кызыл Үңкүргө чейин барып келишти да. Ушулардын баарынын айтканы эле биринчи эле келип биздин ушул автобекетке келишет экен. Ана мындай жаман ойга калтырат да. Мына мен азыр ушул мына бул асфальт жол бүткөндөн баштап туруп, бияктагы автовокзалга караштуу жолдорду тарта баштаймын. Биз менен болуңуздар, алыстабаңыздар. Урматтуу көрөрмандар, мына ушул азыр мына негизги жол келип туруп, ана мына ушул автобекеттин аймагындагы жол мына ушул жерден эле башталат. Такыр тукур араба, бүт асфальт жок, эч кандай каралбайт. Бул жер канча жылдардан бери мына ушинтип иретсиз турган машиналар, анткени мунун ичине кирсе акча төлөп калат да, бул жерде төлөнбөйт. Ошон үчүн адамдар ушул жактарга токтотушат. Мына ушул биздин айтылуу атактуу Базарқорған шаарыбыздын автобекетинин бир канаты. Азыр биз негизги автобустар токтогон. Мына могу жолдордун уңкур-чуңкуру ар бир ушул маршрут айдап келе жаткан айдоочуларды абдан ыраазы кылат. Мына моундай татынакай машиналар ушинтип даңгыр-дуңгур жолдордо келишет. Бул базарлар жакшы, бияктан чыгып келаткан адамдар ушул жерден базарлыгын кылып алышат. Бу место кимге карайт? Автовокзалгабы же жөн эле тура бересиңерби? Кимге акча бересиңер? Эч кимге акча бербейсиң? Сиз бар. Берди жөн эле? Эч ким беле эле? Точно, жакшы. Значит, түз эфир эмес. Чыгасыңбы? Мына. Түз эфирби деп сурап атат. Ой, YouTube'га чыгарабыз. Десин ТВ. Не деп жазсам чыгат дейт. Но бардан сурап коелучу. Салам алейкум. Бул место автовокзалга карайбы же мэрияга карайбы? Вокзалга карайт, а? Канча сомдон бересиңер местага? Билбейм, шеплер бар. Шеплер бар. Биз ишчимиз. Сиз да билбейсиз. Автовокзалга бересиңер бирок, а? Чек. Кандай? Азыр чегиңер барбы ошол мынча сом төлөдүк деген? Биз мында саудаларга аралашпайм, мен корабылман бей. Биз ишчимиз, аке. Эмне коркосуңар силер? Мындай. Аке. Биз ишчимиз да. Эми силерге претензия жок. Бу жерде башка сөз болуп атат да. Урматтуу көрөрмандар, мына ушул катар күркөлөрдүн бардыгы автовокзалга карайт экен. Автовокзалга демек тыйынын беришет. Канча бергендиктерин албетте айтышпайт. Албетте бекер турбайт. Бул жерде могу кирген машиналар мына автовокзалдын кейпи ушул. Бул жак кимге карайт экен белгисиз. Мэрияга караса керек. Бул Кыргыз Республикасынын транспорт министрлигине караштуу Кыргыз автобекети деген ишкана бар. Ошого караштуу жерлер. Салам алейкум. Канчадан аласыңар бир машинадан? Алейкум ассалам. 20 сомдон алабыз. Кирген чыккандан, Кыргыз автобекет ишканасына карайт бул.
Anam niye? Hem sizler işte geçeçpeysiңер da bir yerde şefteriңер çekti. Siz çek beresiz her birini? Har biri geçecek. Жақсы. Geçke bir yol töleler. Bir günde hem kança maşina girip çıkart buyaka bilmiyorum. Bir günde 70, 80 şunday maçta ekin. 70. Töley turgandары. Налоговый, милициялар. 10 adamdan bolganda 200 bir 2000-3000 var eken de bir günde hükümetke. 1700 plan. Ha plandan aşkanım ne olur? Ulandan aşağıya abiyet yüzde şöyle aylık. Aylığın yok. 1700 plan toldurup otasın arabanın? Ha rahmat. En gılavını şu. 1700 somda mına şu jengil maşinalardan. Narko marşrutkalarçı. Allah sizlerge bermeydi ha. 1700 somda mına şu emelerden ile çöt. Jengil maşinalardan ile çöt eken, andan aşığı bu jigitlerin özüne kalat eken, oşun için jügürüp barışıp, "Ey tokta" deşip alışat da. Mına o misaların bardığı avtovokzalga karasa gerek menimçe. Сурап башка кылган менен пайда жок. Биздин негизги сөз мына ушул автовокзалдын мышыгы ыйлай турган акыбалы. Эч кандай бул айдоочуларга, машинасын токтоткондорго, таксисттерге шарт жок. Биздин негизги айта турган сөзүбүз ушул Базар Коргон шаарынын автовокзалынын эле абалы. Башка жактан келген коноктор көрө турган биздин туристтик ушул Арсланбап, Кызылүңкүр зоналарыбызга келген адамдар ушул автовокзалдан кетишет. Автовокзалдын кейпи болсо бул да. Мына бизде Жалал Абад шаарынын автовокзалы гана жакшы бир мындай ой калтырат да. Калган автовокзалдар ушундай. Силер шопурсуңарбы? Мына ушул достор жамгыр жааганда балчайып асфальты аябай оюлуп кеткен. Ушундай бир нече автобустар келип, бир нече миңдеген акчалары түшүп турат, бирок ошентсе дагы эч кандай шартты булар ойлонуштуруп бербейт шопурларга. Mına bulardan sıraylıca. Ece mesle kayaga kimge karayıp verir? Meriye kavuk da vokzal kavuk. Siz kayaka pulun veririz? Şu kimge töleyiz? Yaka vokzalga töleyiz. Vokzalga töleyiz öyle. Bunu bir jagına vokzalga töleyiz. Nar jagın meriyaga. Eki jaka töleyiz. Жақсы. Vokzalga kança tölenöp bir yerde? Ayına o. Ayına 1000 som veririz. Gününe 1000 som bu. Ayına 1000 som. Ayına 1000 somdan şu yerde mına bir neçe 20-30 mesle olsa bardığı. Muna ol çoğun gürkölөр albatta bular 1000'den köp berişet. Oşonda eseptеңиздер. Kança bul avtovokzalga günde akça karajat düşüp turat. Hazır biz taksiler jaka ötөбүз. Cevap var. Mına bul taksistler turgan jak. Ya assalamu alaikum taksistler. Videoga çıkıp koyayım bir yolu. Şunday şart sizlerdi razı kılavı kanday mı? Erkekçe korkmayasın. Biz pasajırımız da. Kim taksi? Siz mi taksiz? Mına şart şu günde ötölöp emi olganыңызга razısınız mı? Taşta oturup je korkup eşlik ayta albaysızbı? Ne ayta albaydım? Hazır şart çok burada da ne gizi bir deyim. Misal için emal bir asfaltta tele koysa oldu nasıl? Biz emi jogorku biйлик азыркы бийликтер жакшы мына иштеп атышат ошолорго мындай кайрылып эми бул автовокзалдын начальниги эчтекен чечпейт чын айтканда. Эми жогорку бийликтерге кайрылып келгенде şu автовокзалда караштырып şu şartын түзүп койсо жакшы болот. Курилка кылып, нерге отуруп кылып. Эми сиздер күндө киргениңиздерге тыйын төлөйсүңөр да. Канчадан төлөйсүңөр? 20 сомдон. 20 сомдон кирген чыккан машина. Силер бир эле жол төлөйсүңөр бирок. Ооба. Bir girgende bir төлөйбүz. Просто мен мындай көп ары бери чыгып жүрөм. Анан биздин Базар Коргон чын айтканда туристтик район болуп эсептелет да. Арсланбакка кетет, башка жака кетет. Анан ушундай автовокзалдын турушу менин оюмча эмне деп коет элеңиз бийликтегилерге кайрылып
Yani birlikleri kayırılıp ne deydi lan? Birlikleri de bizim açına bağırıp görünüp durad misal için. Hem şu onda koysa akşam olur değil mi? Birlikleri. Bizim rayonda dele karıştırmak ki. Karıştırıp misal için asfaltta. Nokta oturmuş kılı, bana küpünü kulübe koyup degendeyim o. Ne şart tüzüp. Ova. Şöyle mi? Bana bağırlı işte o da ben. Kıskası jamgırda kança işteysiңер bir yerde misалы? Karda. Jamgırda karda kurgulap turabız. İçinde böyle dağ içindeki özüzgö. Cemaatçı oturabız şunday. Ha, жақсы. Boptur, эми көп сөздү эме кылбайлы. Taşlar atıp birine biri maçların laf boyları talkalanıp atat. Ha. O taşlar atat eken de getip atkanda. Анан эми ошо 20 сомду болсо дагы мындай жүрөгүңөн берсең жакшы да, чынбы? Анан жөн эле 20 сомду алып алып эле отурушат эчтеке кылбай. Канча машина мисалы үчүн шерде азыр бир 15 машина bizden Akman'a kattık da ben 15 машина. Bölük da. жок, общий бир 100 машина бар да. 100 машина var. 100 машина бар. 100 машина болгондо 10 машинеңизден 100 машинеңизден 2000 сом ушактан түшүп атат мэрияга. Мэрияга эмес, транспорт министрлигине. Макул, рахмат. Мына урматтуу көрөрмандар, мына ушундай автовокзалдын санитардык абалы эч кандай шыпырылып тазаланбайт бул жерлер. Не, сиз да сүйлөп коет белеңиз. Кең, эмне сөз бар? Тазалуу, элге шопурларга болгон шарт тууралуу. Тазалық бұл туралы ғой. Любой, не проблема? Эми биздин буну көптөн бери шаар болду дешет. Мен шаар болгону туура. Бирок тазалыкта кыйын эле таза эмес. Же бул жерде асфальттап койбоду. Ошо асфальттап койсо жакшы болот да. Мэрге айтып коюң. Жок, бул мэрияга карабайт, аксакал. Бийликтен сурана делек. Бул мэрияга карабайт. Бул транспорт министрлигинин Кыргыз автобекет деген ишканасы бар да. Жалаң ушинтип элдерден акча чогултат, анан эчтеке кылбайт булар, сен айткандай. Ошо туура. Бул автобекет болгон менен ар бирине төлөйбүз 20 сомдон, бирок жолдорду карабайт, чыгышы начар немесин ошо транспорт министрине Айтып кое турган сөздөн. Сурана делек. биздин кайрылуу сураныч асфальттап берсин, мындай как биз Бул жерде мындай силер эми 20дан төлөп ушул жерде туруп тиричилик кылганыңар менен булардын негизги максаты эле менин оюмча мынау күркөлөрдөн акча чогултуп, мынау базарный месталардан акча чогултуп, анын канчасын өкмөткө төлөнөт, канчасын эме ошо белгисиз. ошо белгисиз, чын айтканда. Ошону биз дагы кызыгып атабыз. Ушу телевидениене бересизби? YouTube каналдан беребиз, Десин ТВдан. Мени сулгул чыгарып коюң ошол. Красавчик болду. Качан көрөбүз? Туттап көрөбүз. Азыр 15-20 мүнөттөн чыгарам сразу. Абет ап берейин абет. Жок, рахмат. Биз андай взятка албайбыз. Ассаламу алейкумдер. Андай таксистер. Таксистер барбы? Аксакалдар, кандай анан бул шарт кандай болуп атат мына жерде таксисттердин? Сиз такси айдап атасызбы? Такси айдап атасызбы? Эмне коркуу үндөй отурасыз? Баягы күнү сүйлөйбүз деп аткан адамдар бар эле. Кандай анан шарт бардыңар? Şöyle, korkun şöyle ne? Şöyle, ana şöyle, yoğuna bakalım. Assalamu alaikum der. Ne oldu? Toktong. Kандай oldu şart nerede? Sizlerge şart var mı? Ya şartı yok öyle şimdi жүрө бересиңер. Şuradan mı? He. Yol köprüye attığından 5-6 maçta orun verilген. Maşineler taş atılıp atat деп атат. Ушинтип аттырып коюп жүрө бересиңер. Же асфальт кылыш керек бу жерде? Asfalt kış gerek yerде kullanılanlar. He. Asfalt yok mu? Çağın. Чаң дең, мындай күн ысыкта отура турган жер жок. Ладно, эми медициналык кароо, силерге бир медициналык эме каралганбы бул жерде? Башыңар ооруп, давление көтөрүлсө жүгүрүп барып, давленияны өлчөтө турган, үкөл ала кала турган. Ondan neyse yok burada. Андай нерсе жок. Только акча бермей ушу. Сөз барбы аксакал силерде? Эмне коркосуңар? Эмне киргизбей коет деп атасыңарбы? Asfaltta perşede oldu. Асфальтта берсе эле болот. Силердин эң негизги немели асфальт, а? Çağın onu taş atat da balon. Çok bir adam yetişse atışı mümkün. Balondan. Түшүнүктүү. Урматтуу жогорку бийликтегилер, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сиздер деле билесиздер, ушул азыркы кезде эл мындай карап кандай болуп атат, тигиндей болуп атат деп көп жагынан ыраазычылык эле болуп атат. Мектептер түшүп, жолдор оңдолуп дегендей.
ошо элге берген куруттан бизди неге куруткан дегендей кылбай ушул Базар Коргон районунун чак ортосунда жайланышкан Кыргыз автобекети ишканасына караштуу ушул Базар Коргон районунун Базар Коргон шаарынын автовокзалындагы автобекетин дагы асфальттап бир ушул иштегендерге шартты түзүп берип койсоңуздар, чет өлкөдөн келген туристтер, ички туризм абдан өнүкмөк да. Мына булардан дагы сурап коелучу. Кандай шефтер? Шарт кандай болуп атат? Бир Şartlı gördün mü? Günde turabız. Bölükede yer yok. Elli taşıp. Gün ısık. Isığına karamay şerde. эл кызматында. Evde kızmatında turabız. Анан жакшы силер элдин кызматында экенсиңер. Бийлик тарабынан мына транспорт министрлиги силерге бул мэрия карабайт берчи. Кандай шарт түзүп берип атат эми? Şart kadar. Yok işte. Ayaklar özü şartlı kurtar. Var ne düzgün Oylama yok hiç kim. Steyek yapılır günde 20 sondan alat. Yağmalar roşan kenara. Girer iştele. Gireveriz. Özüz canınızdan top top koyun. Bulutlar akça topta özü şakal töksürüp tegiz ettik yolda. Өзүңөр tegиз еттиңерби? Ya kızık. Biz yalanlayın. Bizge karar. Kula akçalık Bir yağmur jağanan daha koyup koyuyordu. Эми мурда бийликтер чын айтканда элдин сөзүн укпайт эле да. Азыр Кудайга шүгүр мына кичине эми ушу жетип калабы деп мен дагы азыр кайрылуу жасадым. Эми силер дагы эмне дейт элеңер ушу? Ümit var da. Şu bütürat degen açamı mal koyuş gerek mындай da jere turabı. Bop bir yerde bolgondan bergem çinan arak bırak kılış gerek de berdi. Karam o yağmaların yaptadı. Çağın var yoğu. Yağmursan kamertege canını aldım. Ben kalanlar yoldan da olsun. Tövbe peri da şakaldı. Şuna o zaman soğuyordu bu iş gerek mi? Alır basan. Ha bunu kıldı deyin aytan olmay. Оңой дең, а? Ova turab bunu kıldı deyin olmay. Урматтуу бийликтегилер, урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мына ушул сиздерге тик кайрылуу, бизге дагы кандайдыр бир карап, ушул Базар Коргондун автовокзалы башка жактарга караганда Кудайга шүгүр аябай аймагы чоң. Булар эчтекебиз жок деп мындай арызданганга туура эмес да. Анткени буларда бүт ушундай соода точкаларынын айлантасынан куруп алган, мондай таксилерден акча алат, маршруткалардан күндө акча алышат. Маршруткалар, по-моему, 40 сомдон берсе керек. Алар процентин таштап кетишет. Анан кантип ушул шаар деп аталган Базар Коргондо ушундай нерселер болушу мүмкүн. Мондай дагы бул жердин темирлерин алып коюптур. Бүт втор чермет болуп кеткен болчу бул жер. Темир ала турган базага айланган. Айтмакчы ушул темир алчу мырзалар менен дагы булардын месталары дагы талашта экен. Бириси мэрия деп, бириси транспорт министрлиги деп айтор ошондой нерселер бар. Мына ушундай втор черметке айланган бул жерлердин баардыгы. Ушул мына биздин айтылуу Базар Коргон шаарыбыздын автовокзалынын абалы. Булардын начальниктерине кирип айткан менен булар эчтекени чечпейт. Мына ушу темир ала турган жерлер бүт эч кандай жыйынтык болбойт. Бирок бизде үмүт бар. Кандай болгондо дагы биз элдин ушул азыр мына могу таксисттер, башкалар ушул карапайым адамдар этте ушул тиричилигин кылып тентибей ушу Кыргызстанда бала чакамы багайын деген адамдар да. Ушундай проблемалар болду. Мына ямалар бүт машиналарды көрдүңөрбү мына. Ушундай ямаларды кармап автовокзалдын, шаардын автовокзалынын тегереги мына ушул мышык ыйлай турган абал. Автовокзал дегенде эле ушинтип башталат ондай жерлер. Азыр мындан сурайлычы. Азыр булар коркушуп проблемасын деле айтпайт. Шеф, ассаламу алейкум. Мына автовокзалдын жолу сизди ыраазы кылабы? Ыраазы кылбайт да, көрүп атасыздар го. Эмне сөз бар эми транспорт министрлигине, президентке? 500 метр жолду келишип эле бүтүрүп койсо болот да. Автовокзалга айтсаң базардыкы дейт, базарга айтсаң автовокзалдыкы дейт. Киргенде проблема, яма. Кандай проблема да, жерге базарда коюп койду, карадым пробканы. Эртең менен бир убакта келгенде жерде ошол жерде жарым саат туруп калабыз. Рахмат. Бу местага канчадан бересиңер автовокзалга бир күнүнө? Автовокзалга иштеген күнүбүз аренда беребиз. Ошондо канча сомдон төлөнөт бир маршрутка?
Bizge bir marşrutka 40 so'mdan tölenет. 40 so'mdan tölenет, ha? Анда сиз жанакы чоң немедегилер алар процентин таштап Алар беришет. процент таштайт. Биз айылга каттак. 40 сомдон таштай турган канча машина бар ошол жерде билбейсизби? Bir iki yıl ayılga kattaganlar эле, калгандары процент. Макул, рахмат. Мына ушундай көйгөйлөр, урматтуу бийликтегилер, биздикилер ушинтип базарларды ачып тыйын кылганды гана билишет. Ал эми негизги автобекет деген сөздө бул адамдарды ары бери ташуучу жана ташыла турган жүргүнчүлөрдүн бул бир мекемеси деп койсок болот да. Бул жерде андай эмес эле акча чогулта турган, базар кыла турган мекемеге айланып калган. Кудайга шүгүр, биздин атыбыз базар болгон дегендей чоң базарыбыз деле бар ары жагында. Бирок ага дагы алымсынбай ушундай нерселерди ачышып, ызы чуу кылып, темирине чейин алышып, бу жердеги жүргүнчүлөргө биринчиден, андан кийин жүргүнчүлөрдү ташыган шопурларга эч кандай шартты түзүп бербеген. Бул транспорт министрлигинин акчасы жоктугунанбы же бети жоктугунанбы Айтор базар болгон автобекети ушул кезге чейин ушундай каралбай келүүдө. Саламатта калыңыздар. Сиздер менен Бакыт Сулайман болду.